Болсун, асырап кошуп, эки дүйнө бактылуу болуп, эч кам болбогула. Урматтуу жамаат, мына бүгүн биз кайнымдын күнүн Азыр бүткөндө да ыйлайсың. Ылайым эки жаш дайыма бактылуу болсун, кармаган колдору үзүлбөсүн. Ушул жылы кызуландар каталышсын, эң оболу аксакал ак алышсын, эки жаштын ата энеси макулдашып, кой беришип, эл аталышсын. Чуркап келген небереге чоң энеси кешик берсин, тай тай баскан небереге тай энеси бешик берсин. Эки жаш дайыма бирге болсун, кармашкан колдору. Аксакалдар ар бир иште калыш болсун, кудагыйлар суук сөздөн алыш болсун, баш кошкон эки жашка жолто болбой, эки жаштан бузукулар алыш болсун. Күмүштөн бешик ыргагын, күйөөүң менен жыргагын, алтындан бешик ыргагын, алганың менен жыргагын. Жеңилиш жерден суу алгын, эли журттан дуу алгын, кайрылыш жерден суу алгын, кайын журттан дуу алгын. Кайнатаңды кандай жүр, кайненеңди жандай жүр, бактылуу бол, өнүп өсүп, кийинки ушул маалда бешик тоюңа да барайлы. Рахмат. Айткан кеш. Хасаната ва фирати хасаната ва қина азабаннар. Birahmatika ya erhamar rahimin. Allohu akbar. Амин, айтканыңыз келсин. Бурлайган белем. Гүлбахар дейм. Бурлай дейм. Сүйлөп калыңыздар. Жок, сиз сүйлөңүз. Мына сүйлөдү го. Сүйлөй бериңиздер. Омин, мейли. Мына ушул эки жаш бактылуу болгула, кармашкан колуңар эч качан ажырабасын. Силер бүгүндөн баштап татаал жолду, татаал турмуштун жолуга түштүңөр. Ким сүйлөсө дагы сөзүнү ийиргеп, экөөң бири бириңден ажырабагыла. Аксакалдардын сөзүнү жандагыла. Энди жээним, мына ушу барган жериңде кайны кайнатаңды сыйлагын, урматтагын, ошолордун айтканын дайым кулагыңа салып жүргүн. Жалган айтса ошолордуку туура болот, жаман айтса да туура болот. Ата алды деп ушу дайым калганын мындай бузукулардын сөзүгө кирбегиле. Мындан баштап буягы энди ата энеңердин жолуну басасыңар. Силерге узак өмүр, чексиз бакыт, Кудайым ырыскы дөөлөт берсин, алдыңарды бала бассын, аркаңарды мал бассын. Дайым ынтымакта, ушу дайым күлкү үстүдө. Кудайым неменени жакшылыктарды каалаган болсо, жакшылыктардын үстүдө жашап, өнүп өсүп, балалуу чакалуу болуп, ата энеңерди сыйлаган, карыларды урматтаган, жаштарды сыйлаган немеден жаштардан болгула.